Assalamu alaikum урматтуу Москвада мекендештер, амансыздар. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар туугандар. Мына бүгүн көрүп турганыңыздай, кайрадан эле өзүбүздүн юристтерди сиздерге баягы көпчүлүктү ойлондурган, көпчүлүктүн көйгөй айланган, көпчүлүктүн жакшылыгына айланган 2024 жылгы жаңы мыйзамды кандай болуп атат, кандай чечмелениши, түшүндүрүшү ар ким ар кандай түшүнүптүр. Ошону бүгүн мына орусча, кыргызча түшүндүрүп берели деп сиздерге биз юристтерди чакырдык, котормочу кызы менен. Андыктан туугандар, биз менен аягына чейин болуңуздар, видеону аягына чейин көрүп, группалар менен бөлүшүп коюңуздар, себеби бул маалымат биздин мигранттарга өтө керек. Добрый день. Добрый день. Артём, Айгерим, Арултан. Добрый день. Мы очень рады вас видеть. Спасибо, что уделили время и пришли в нашу студию. Некоторых, не только некоторых, большинство наших зрителей интересует вот этот новый закон. Они хотели бы услышать сегодня вот именно подробнее, какие там изменения, какие там плюсы для мигрантов. Вот прям досконально можете рассказать? Ну, давайте начнем. Этот закон уже применяется, уже мы встречаем его в практике, и решения судов московских уже есть. Объясню. Если вас привлекли к административной ответственности по части 3.1, либо по иным статьям и дали качественное наказание как выдворение, то этот закон может быть применен. Если вы, допустим, находитесь еще здесь, мы эти запреты также уже можем снимать, но есть определенные основания. Мы тоже не волшебники, мы не можем по щелчку пальцев что-то либо сделать. Саламатсыздар туугандар, биз бул жаңы закон боюнча уже Россиядагы жердештерибизге, мекендештерибизге жардам берип баштадык выдворение боюнча. Бирок бул выдворение десе эле элдердин баары ойлойт экен, кандай гана выдворение болбосун, административный бүт баарын чечсе болот деп. Бирок бул жаңы закондун дагы обжалование кылыш үчүн выдворениянын өзүнүн основаниялары керек. Кандай гана 18 статья менен болгон жана башка статьялар менен болгон административный выдворение болсо, основаниясы бар болсо эгерде биздин жердештерибиздин, анда ага биз жардам бере алабыз. Если у вас есть основания, это прямо в законе предусмотрено. Наличие там близких родственников, законопослушное поведение, уплата налогов, там, длительность проживания, наличие там иных оснований, то в данном случае суд может, с учетом этих обстоятельств, вместо выдворения назначить штраф. Штраф от 40 до 50 тысяч рублей. Эгерде выдворение алган кишинин, кыргыз жарандарынын же ошондой эле башка мамлекеттин жаранын, Россиянын жарандыгы эмес башка жарандардын административный выдворениясы бар болсо, анын жакын туугандары бар болсо, же болбосо официально иштеген болсо, же дагы башка основанияларын карап, ал жаранга жардам бере алабыз. Еще такой немаловажный момент. Самое главное, чтобы было и регистрация, он должен сделать все себе официальную регистрацию. И желательно, чтобы у него был трудовой договор, в последующем он даже может все это сделать, чтобы при уже рассмотрении жалобы эти обстоятельства судом уже могут быть учтены. Даже если вот он дали ему выдворение, он не выехал, и в период обжалования он, грубо говоря, устранил допущенные нарушения, то суд тоже может пойти навстречу и заменить выдворение штрафом. При этом отмечу, что такое выдворение ставится срок от 5 лет. Административное выдворение алгандан кийин, жаңы закон боюнча обжалование кылганда, сот деген ал жарандын Россияда канча жыл жашаганын, буга чейин официально иштегенби, трудовой договор менен налог төлөгөнбү, ошондой эле Россияда мүмкүн анын туугандары жашайт, үй бүлөсү жашайт, балдарды мектепте окуйт, көбүнчө жарандарыбыздын, ошол ар бир детальдарын баарын карап, анан ошол выдворенияны 40 миңден 50 миң рубльга чейин штрафка алмаштырып берсе болот, же болбосо 150 сааттан 200 саатка чейинки иштер боюнча иштерге алмаштырып бере алат. Мы вот сейчас только изучаем практику, как суды реагируют на новый закон, и пока большинство тех решений, которые мы находим, они положительные.
То есть решения отменяются, либо изменяются в пользу виновного лица. То есть заменяется на обычный штраф. Штраф необходимо платить в течение 2 месяцев. Азыр жаңы закон боюнча биз уже мекендештерибизге айтып кеткендей эле административный выдворенияны штрафка же жумуштарга алмаштырып бергенге жардам берип атабыз. Жана бул жаңы закон боюнча выдворенияны жокко эмес, административный штрафка именно алмаштырса болот экендигин көрүп атабыз да. Ошондуктан эгерде сиздерде административный выдворение бар болсо, Россияда жүргөн жарандарыбыз көбүнчө обжалование кылбай эле жашынып жүрүшөт полицейскийлерден. Ошондуктан обязательно кайрылыңыздар, аны обжалование кылыш керек. Если закондуу түрдө Россияда жүрөм десеңиз. И то многие спрашивают, это амнистия или что? Это не амнистия. Это запрет никакой не отменяется. Это просто лишь дается возможность заменить наказание, чтобы человек, который желает остаться в России, уже на законных основаниях, без выдворения, мог воспользоваться данной возможностью и продолжить работать и зарабатывать деньги. Көпчүлүк жарандар сурап жатышат, бул жаңы закон жөнүндө бул амнистия болот атабы же эмне болот атат деп. Бул деген жөн гана КоАП РФге ошол КоАП РФге кирген гана өзгөрүүлөр. Мындайча айтканда, Россиянын жарандыгы жок адамдарга болгон жеңилдиктер да, выдворение алган мекендештерибизге жеңилдиктер. Муну жөн гана выдворенияны штрафка алмаштырып беребиз. Буну эч кандай жокко чыгарып салбайт. Если бир гана основанияңыз бар болсо, жокко чыгаруу мүмкүн. Основаниялар жок болсо, эгерде официально иштебесеңиз же Россиянын жарандыгы бар жакын туугандарыңыз жок болсо, анда сиздин выдворенияны штрафка алмаштырып бере алабыз. Так, еще в этом законе было предусмотрено про содержание Сахарова, Аралтан. Какие-то там изменения были сейчас в этом законе? Да, наконец-то урегулировали срок содержания в Центре временного содержания иностранных граждан, так называемые спецприемники. Исключили теперь, люди и годами некоторые сидели, по 10-11 месяцев. Сейчас установили общее правило, не свыше 90 дней, то есть может содержаться там. При исключительных случаях такой срок может быть продлен еще на 90 дней. Но при этом очень хорошо сделали. Многие приходили и спрашивали, а как, нам нужно уехать, за свой счет хотим его отправить, еще прочее. И там через пристава самостоятельно договаривались люди, ехали. Там у некоторых даже просили там какие-то дополнительные оплаты, не предусмотренные законом. Сейчас это урегулировано. Теперь, чтобы самостоятельно за свой счет выехать за пределы Российской Федерации и исполнить назначенное наказание, можно обратиться с ходатайством в суд по месту нахождения этого спецприемника. В данном случае, если это Москва, то это будет Троицкий районный суд города Москвы. Туда подается ходатайство, которое должно быть рассмотрено в течение 5 дней. Көпчүлүк жарандар сурап жатат, эгерде сот деген административный выдворениени бергенде самостоятельно өзүң чыгып кет дебестен Москвада болгон сотторду, мисалы үчүн Сахаровго алып барып жатышат спецприемникке. Ошол боюнча эгерде сиздерди 5 январдан кийин, мисалы үчүн, административный выдворение кылып Сахаровго спецприемник аркылуу выдворение кылса, анда 90, алар деген максимально 90 күнгө чейин эле кармай алат Сахаровду. Жана ошондой эле эгерде ал кишинин, Сахарова түшкөн кишинин основаниясы жок болсо обжалование кылганга, анда жаңы закон менен ходатайство менен кайрылып сотко, ходатайство менен аны өзүңүздөр туугандарыңызды Сахаровадан өзүңүздөр билет алып берип кетирсеңиздер болот да. Мисалы үчүн буга чейинки болгон соттордо, буга чейинки мекендештерибиз Сахаровдо отурган спецприемникте отургандар 1 жылда отургандар бар, 3 айдан ашык отургандар бар. Мындайча айтканда, эми 1 жыл же 3 айдан көпчүлүк жарандарыбыз Сахаровдо отурбайт, максимально 90 күн эле кармашат и Кыргызстанга же өзүнүн мекенине кетиришет.
Туугандар, өзүңүздөр билесиздер, бизде Московар деген телеграм канал бар. Ошол каналда дагы биз дагы өзүбүзчө бири-бирибизге жардам берип, билгендер ошол практикасын айтып кетет. Бир суроо түшкөн экен ушул азыркы тема боюнча. Саламатсыздарбы? Жолдошум 17 январь күнү отделенияга түшүп калды. Регистрация 10 күнгө просрочен болуп дейт. Бул эми регистрациянын суроо өткөнү жөнүндө айтып атыптыр. 18 январь сот болуптур. Принудительное выдворение деп чечим чыгарды. Ушул ситуациядан обжалование кылып выдворение жойдургандар барбы дейт. Кеңешиңиздерди айтып коюңуздар. Тут у нас такой вопрос. 17 января, буквально недавно, в отделении был поймали, задержали, в отделение проверили, там регистрация была просрочена на 10 дней. Да, в данное время дали принудительное выдворение. И можно ли обжаловаться в этой ситуации, обжаловать? Или написать обжалование, или как правильно? Уже был суд, да? Да, уже суд был, да, а дали вот штраф через уже выдворением, ЦВС. принудительным. Здесь стоит отметить, это было не за регистрацию. Если, скорее всего, это не за регистрацию, а за отсутствие законных оснований для пребывания. То есть не было трудового договора, он, видимо, работал либо без трудового договора, либо без договора гражданско-правового характера. Скорее всего, потому что выдворение назначается, как правило, по части 3.1 статьи 18.8 принудительно. Если бы отсутствовала просто регистрация, то полиция самостоятельно, скорее всего, рассмотрела бы это дело и дала штраф 5000. Здесь немножко неправильные вводные данные. Да? Ну а так, в любом случае, если он официально был трудоустроен, это постановление о выдворении можно полностью отменить. А если он официально не работал, у него не было законных оснований для пребывания в России, но при этом есть... Ранее он там, да, соблюдал законодательство Российской Федерации, впервые привлекается, да, к административной ответственности. Есть близкие родственники граждан Российской Федерации, либо у него в собственности что-то есть. То при таких обстоятельствах, да, можно обжаловать, но здесь уже будет на усмотрение суда. Необходимо учитывать все обстоятельства. Дорогие друзья, наша задача как профессиональных юристов не только помогать вам тогда, когда вы уже попали в беду, но и предупредить вас о возможности избежания таких проблем, да, в виде выдворения и различных штрафов. По приезду в Российскую Федерацию просто необходимо соблюдать следующие обязанности. Первое, что вы должны сделать по приезду в Россию: в течение 30 дней с момента въезда встать на миграционный учет, то есть сделать регистрацию. Если вы не делаете регистрацию в течение 30 дней и, да, на 31 и далее дни вас ловят сотрудники полиции, проверяют документы, регистрации нет, то это могут в первый раз дать штраф 5000 рублей. Если поймали второй раз за отсутствие в течение года, за отсутствие регистрации, то это уже однозначно штраф в размере 7000 рублей и выдворение за пределы Российской Федерации. Вторая обязанность, которую необходимо выполнить в этот же срок, в течение 30 дней с момента въезда, это сделать, пройти государственную процедуру дактилоскопии и фотографирования, то есть получить зеленую карточку. Она делается один раз в 10 лет. Третья обязанность – это пройти медицинское освидетельствование в Сахарово. Она проходится ежегодно. Получаете по прохождению медицинское заключение, которое состоит из 3 бланков. Розовый, белый, синий бланк, если это в Москве. За непрохождение вот этих второй и третьей обязанности зеленой карточки и медицинского свидетельствования в течение 30 дней вас могут привлечь к административной ответственности по части 1 статьи 18.11 и назначить наказание в виде штрафа и административного выдворения за пределы Российской Федерации. Для того, чтобы этого избежать, необходимо выполнять установленные обязанности, да, законодательством Российской Федерации, и никаких проблем у вас не будет. А для тех, кто прибыл с целью работы и хочет находиться свыше 90 дней, обязаны стать трудовыми мигрантами, то есть заключить официально трудовой договор, либо договор гражданско-правового характера. Если вот эти вот минимальные правила и обязанности вы будете выполнять, проблем с законом у вас не будет. И не нужно будет задумываться о том, бояться каждый раз при виде полицейских. Документы все проверят, все у вас будет хорошо.
Мекендештер, Кыргызстандын жараны Россия жергесине киргенден кийин 3 нерсени гана так аткарыш керек да. Эгерде сиздерде закон менен маселе проблема болбосун десеңиз, биринчиси бул 30 күндүн ичинде миграционкаңызды алып Россияга киргенден кийин регистрация жасатышыңыз керек. Жана ошондой эле 30 күндүн ичинде Москвага келгендер, мисалы үчүн Москва шаарындагылар Сахарова многофункциональный центрге барып, дактилоскопия, медосвидетельствование, фотографированиеден өтүш керек. Жана 90 күндүн ичинде трудовой договор алып, официально жумушка киришиңиздер керек. Ошол 3 нерсени так аткарсаңыздар, сиздерде закон менен маселе болбойт да, проблема болбойт. Жана ошондой эле Сахарова барганда сиздерде эгерде кандайдыр бир ооруга подозрение коюп, же Ленинский проспектке жиберсе баргыла деп лечение же дополнительный осмотрга обязательно барып өтүңүздөр, обязательно өтүп, лечениясын ала турган болсо лечениясын алып, если таза чыккан болсо барып кайра Сахарова кайрылыңыздар. Анткени ошол моментте сиздерге подозрение койгон учурда Сахаровадан Роспотребнадзорго уведомление жиберишет сиздердин данныйыңыздар боюнча, и Роспотребнадзор сиздерге бессрочный запрет коюп коюшу мүмкүн. Жана трудовой договорду сатып албаңыздар, бир гана официально жасатыңыздар. Анткени кийин бирдемке полиция кармап дагы бирдемке случай болсо, чистый трудовой договор, мындайча айтканда, сиздерди сактап калат да. От себя хотелось бы еще добавить, пожалуйста, я понимаю то, что не каждый, да, арендодатор, да, у кого вы арендуете квартиру, не хочет вас регистрировать по месту вашего пребывания. И мы каждый день к нам обращаются люди, которые через посредников делали себе регистрацию. Она оказывалась не то что фиктивной, да, что в базе она была, она никогда не была в базе, она была поддельной изначально. И очень много возбуждают уголовных дел по части 5 статьи 327 Уголовного кодекса Российской Федерации. А это уже не административная ответственность, это уголовная ответственность. Она всегда будет в базе выходить. И в дальнейшем, даже если ваши дети будут трудоустраиваться в правоохранительные органы, либо там на территории России, либо Кыргызстана, и справки о судимости, у вас уже будет судимость по этой статье. Поэтому всегда проверяйте, всегда желательно регистрируйтесь по месту своего фактического проживания, настаивайте над этим. Необходимо объяснять своему хозяину, да, квартиры о том, что ничего здесь в этом такого нет, что наоборот, это его могут привлечь ответственности за то, что он не ставит на миграционный учет. И у него никаких проблем не будет, если он заявит об этом и поставит вас на регистрацию. И у вас, вы будете защищены с этой точки зрения. Регистрацияны жасатканга азыр эми оңой болуп калды. Госуслуги аркылуу жасап калдыңыздар. Регистрацияны эч качан посредник аркылуу жасатпаңыздар, анткени ал баары бир базада бир күн бар, бир күн жок болот. Ага 100% ишенич жок. Госуслуги аркылуу квартиранын хозяйыны менен жасатсаңыздар, ошол регистрация гана ишенсе болот. Жана ошондой эле эгерде сиздердин регистрациясы жок деп биринчи жолу кармап жаткан болсо полицейскийлер, анда сиздерге бир гана по части 3 статья 18.8 менен штраф жазып берет 5000 ге. Эгерде экинчи жолу ошондой эле регистрациясы жок деп кармалсаңыздар, экинчи жолу уже 7000 ге чейин сот аркылуу штраф берип, жана административный выдворение берүүсү мүмкүн. Андыктан бул документтерге 3 эле документке так болсоңуздар, сиздерде эч кандай маселе болбойт да. Демек туугандар, мына угуп кеттиңиздер. Айрыкча ушул бөтөн жерде Россияда жүргөн биздин мекендештерге ушул карууларды жакшы жеткирип группаларга таркатып коюңуздар. Себеби фальшивый регистрация менен баягыдай жасагандар менен андан сырткары жөн эле телеграмда акчасын которуп эле жок калгандар, мошенниктер өтө көп. Андыктан негизи эле өзүңүздөргө сак документке так болуңуздар туугандар. Анан эгерде регистрация болгон болсо, баягы 8936 111 7911 номерине кайрылсаңыздар болот, жардам беришет. Андан сырткары, эгерде миграционун срогу бүтүп же кандайдыр бир туура эмес толтуруп же мөөнөтү бүтүп аткан болсо, Мухиддинге кайрылсаңыздар болот, өзү жылуу жумшак до конца чек арага барып келет. Многие к нам обращаются, да не всегда всем вовремя можем ответить, все в порядке очереди. Если мы говорим, что у вас нет оснований,
и да, то не нужно работать и обжаловать это решение, потому что мы, как профессиональные юристы, уже понимаем, наши специалисты задают необходимые вопросы, мы уже понимаем перспективу дела. Дело будет выиграно или добиться результата не представляется возможным. Если нет возможности его обжаловать, да, и добиться результата, мы об этом прямо говорим. И, да, и сотрудничать не продолжаем. Но если такие, у кого есть реальные основания для обжалования, с теми мы продолжаем сотрудничество. Хочу сказать, что у многих в период с 15 марта по 2 сентября 2022 года, с 15 марта 2020 года по 2 сентября 2022 года, кому было назначено наказание в виде административного выдворения за пределы Российской Федерации по статье 18.8, обязательно пишите нам. У вас есть основания для обжалования этого решения, потому что тогда действовали указы президента Российской Федерации о приостановлении сроков пребывания граждан Кыргызстана в этот период. И всех, кого привлекли в этот момент именно за уклонение от выезда за пределы России, то эти решения являются незаконными, и есть все основания для полной отмены таких решений. Обращайтесь в порядке очереди, да, не сразу отвечаем, но ввиду большой загруженности в любом случае ответим всем, у кого есть реальные основания, мы поможем. Просим, если у вас сохранилось это постановление, когда вы на WhatsApp пишете, сразу скидывайте, отправляйте нам это постановление, а так мы быстрее уже рассмотрим, не будем искать его по базе судов и сократим время для обслуживания и обработки заявки по каждому клиенту. Вот на это хотел бы обратить внимание. Бир жакшы жаңылык 15 марттан 15 март 2020 жылдан 2 сентябрь 2022 жылга чейин выдворение алган жарандарыбыз бизге кайрылсаңыздар, сиздерге жардам бере алабыз выдворение боюнча. Бул карантин учурунда коюлган административное выдворение незаконно болуп эсептелинет по части 3.1 статья 18.8 жана ошондой эле башка частьтар боюнча дагы аны баарын карап туруп ана сиздерге жооп беребиз. Кимге биз основанияңыз жок экен деп айтсак, бизди туура түшүнүңүздөр, анткени биз основаниясы жок кишилерге сот баары бир обжалование кылгандан кийин результатын без изменений, өзгөрүүсүз калтырат. Ошондуктан сиздерди бекер эле акчаңыздарды коротуп, убактыңыздарды коротпош үчүн биз основанияңыз жок экен деп айтабыз дагы, сиздер менен дальше иштешпейбиз. Кимге биз жардам бере ала турган болсок, анда ошентип эле айтабыз, жардам бере алабыз, анан жолдорун айтып беребиз. Демек, мына туугандар, уктуңуздар, дагы бир жакшы кабарды угуп кеттиңиздер. Ошол пандемия учурунда март 2020 жылдын мартын 15 марттан 2020 жыл. 20 жылдын 15 мартынан тартып 22 жылдын сентябрына чейинки 18 менен выдворение болгон биздин мекендештер кадимкидей кайрылып, ошолорду жоюп, чыгарып, кайрадан ошо Россияда иштесеңиздер болот. Эгерде Кыргызстанда болсоңуздар деле WhatsApp'тан кайрылсаңыздар болот. Кыргыздар, өзүбүздүн кыздар ушул жооп беришет, кыргызча жазып койсоңуздар, анан колдон келсе сиздерден сураныч кыска нуска проблеманы сразу жаза кетсеңиздер, баягыдай саламатсызбы деп жазып ответти күтпөстөн болгондо колдон келсе ошол баягы кагазды сүрөткө тартып WhatsApp'тан жөнөтсөңүздөр, тезирээк ошол ишти карап жообуну аласыздар. Андыктан негизи эле экранга номерлерди коюп койдук, WhatsApp'та иштейт, жазып, кайрылып, Кыргызстандан деле кайрылсаңыздар болот. Мына туугандар, өзүңүздөр уктуңуздар, көрдүңүздөр, бир катар колдон келишинче законду, мыйзамды толук түшүндүргөн аракет кылдык, кыргызчасын деле которуп айтып бердик. Негизи эле бөтөн жерде өзүңүздөрдүн документтериңиздерди таза так кылып жүрүңүздөр. Биз ушул юристтердин номерин да коюп койдук. Кандай гана мыйзам түрүндө суроолор болсо, WhatsApp аркылуу жазып жооп алсаңыздар болот туугандар. Деги эле бөтөн жерде аман болуңуздар. Иван, большое спасибо. Арылтан, Артем, Айгерим. Спасибо, что пригласили. За то, что вы уделили время свое драгоценное, помогаете нашим мигрантам. Вам большое спасибо. Демек туугандар, бөтөн жерде бири-бирибизди ушундай колдон келишинче маалымат менен болсо да колдоп, бири-бирибиз менен дайыма ушундай жакшы байланышта бололу. Группаларга ушул маалыматты таркатып коюңуздар, себеби 18 менен Кыргызстандан көбүнчө жазгандар бизде көп. Андыктан негизи эле ушуну пайдаланып калса болот. Туугандар,
Дагы бир белгилеп кетчү нерсе, биздин ушул видеонун астына комментарийге суроолорду калтырсаңыздар, же Москобардан, же ушул Айгеримден өзүнүн жоопторуну жазып кетет. Колдон келишинче ошол комментарийге деле өзүңүздөрдүн маселеңиздерди жазып кетсеңиздер болот. Кыргызча эле жазасыздар, кыргызча эле жооп беребиз.